Көтөрүп бер дегенден, анан көтөрүп берип койдум. Абдыкалык алып чыгып атканда ушу менен алдырып аткан экен да. Баламдын досу да, урмат. Туугандар, жакшы аттын баласын издегендерге бүгүн сиздерге мынабул көрүү күйөрмандары. Айбектин убагы башталды көк жаңгакта. Экинчи, үчүнчү сооруну сайылып кетти уже. Менимче, Эрмек келе жатат экен, Базарбай палбандын баласы. Бир тай, бир күрүч, өзүнүн күрөң аты окшойт. Сафаровкадан ушул өспүрүм эсептеп тартып көрсөтүп атабыз, маалыматыны беребиз. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр. Атасы чуркаган кыргыз жылкыдан издегендерге таратып өтүңүздөр. Дүйшөкө, ассалам алейкум, иним. Мен былтыры мурда жылы келгенде кичинекей тай эле ушунуңуз, э? Жанагы ата тегинен тартып тааныштыра берели. Бүгүн элге салып атабыз, сатылат дейт. Ата теги ошо Базарбай аканын карт күрөңүнүн баласы да. Базарбай палбан. Сонун аттын баласы, энеси көк бээ мунун. Муну мен кулун деле алгам. 5-6, 5 айлык болчу да. Энес кылып чоңойттум, эми баягы керекке жарак кылайын деп элге чыгарып атам. Тарбиясы жакшы болдубу? Минилдиби? Жакшы, быйыл кечегиде эмеде, улакта, 88дердин улагында Урмат атасына көтөрүп берип атты. Ушуну менен. Чыгайын ачта деп десем, атам көтөрүп бер дегенден, анан көтөрүп берип койдум. Абдыкалык алып чыгып атканда ушу менен алдырып аткан экен да. Баламдын досу да, урмат. Анда улактардан шаап үйрөтүп койгон окшойсуз, а? Быйыл аралаттым. Жашы эмне болуп калат жазга? Жаңасы. 4 жашка толот, жаңасы болот. Бою канча чыгып калат, Дүйшөкө? 55 плюс да. Плюс, а? Ден соолугу баары жакшыбы? Жакшы, жеп ичиши жакшы. Бул мен кора кел жылкы да. 2 жыл мурун мен бир тайбы тартканы келгенде көргөмүн да, ошондо карт күрөңдүн баласы деп айткан эле. Жоон тай эле. Ооба. Жакшы экен. Түс эле көк болбосо, мүчөсү ошо. Атасыдың. Карт күрөң дагы кыйын ат, акырынача чуркады го, карып калгыча. Эме, Дүйшөкө, баасын канча коесуң? Баасын эми 3,5дей немеси болот. 3,5 миң доллар. Жакшы. Сүйлөшүү жолу болот. Бери кайт, иним, мен жакындан да тартайын. Дагы маалыматтарын айталы. Болду, ушундай туруптур. Бул карт күрөңдүн бир баласы Архангелде, Элдиярдарда бар, чоң акчага турап атат деп былтыр айтып аткан. О, чоң акча ал. Арт жактары жуун экен да. Өткөндө 88дер багышын тымак улагын айтып атат. Абдыкалык палбандын баласы ушу менен көтөрүп берип атты деп. Жакшы барабы топкой? Кириши жакшы. Нары жака түз айдачы. Айда, түз. Катуу кирет. Катуу киреби? Болду, кайта бер. Кичинемин дебейт да, эми өзүнө жараша да. Немесине, жашына жараша. Сөөк бузар дагы. Сөөк бузса керек эми. Жакшы экен. Сафаровкада, туугандар, Сузак, Жалал Абад областы, Сузак району, Сафаровка айылы. Болду, жарайт. Жазып кой. Номерди калтырып кой.